Өлкө аймагында акыркы учурда болуп жаткан кылмыш жана кырсык окуялардын чоо жайын чагылдырган телекүзөт берүүсү назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Бул жолку чыгарылышыбызда Ош облусунун аймагында жүргүзүлгөн рейддик иш чаранын алкагында катталган мыйзам бузуу фактыларын чагылдырабыз. Сиздер көрүп турган күмүш түстөгү Мерседес үлгүсүндөгү автоунаа рейд учурунда инспекторлор тарабынан токтотулган. Экинчиден, жол эрежени Текшерүү учурунда өздүк документтери жана айдоочулук укук берген документи жанында жок болуп чыкты. Сен башкаңа аркасына отур. Ачкычыңды бер. Ачкычыңды берип кой дейм. Отур. Мыйзам Жерге. талаптарга баш ийиңиздер. Туруп азыр айтып коеюн. Мыйзам бар. Буту колун кайрып алып барам. Документ ал, анан көрө жакшы. Документ ал. Документин Ачкычты бер. Ачкычты бер. Ачкычты берип коюң, ачкычты. Ачкычты бер дейм, өзүңө проблема создавать этме. Ачкычты бер. Жок, майли, ачкычты бериңиз. Мен азыр мыйзам талаптарга баш ийиңиз. Болбосо мен сизди эвакуатор менен башка баш. Эвакуатор чакыр азыр. Баш ийбей, полный тартып. Демек, эвакуатор чакыр. Мени караңыз, мен сизге сүйлөп атам. Мен сизге кайрылып атам. Мен сизге кайрылып атам. Убакыт берилбейт мындай мыйзам. Берилет. Эске дагы бир жолу. Эвакуатор. Ачкычыңызды берсеңиз. Алып кел, эвакуатор алып келсин. Деме чакыр, эвакуатор чакырып туруп. Айдоочу мыйзам талаптарына баш ийбей, инспекторлордун өз ишин алып баруусуна тоскоолдук жаратты. Бербей атат. Бербейсизби? Ай. Бересизби ключуңузду? Сизге адам сүйлөп, телефонду өчүрүңүз. Үйүм нерде? Правамы алып келип берсин, көрсөтөйүн. Праваңызды бересиз. Праваңызды бересиз. Алып келе бересиз. Азыр без права барсам, ошуям мага. Айдоочу ключуңузду. Мыйзам бар, мыйзам менен иштейбиз. Биринчи жолу эмес да. Хорошо. Ким айтты? Канча жыл? Берки мыйзамсыз иштеп. Анда сиз башка ошол гайлардан Мен даже документим жок, өткөнү жарым саат Мыйзам жок бизде. Бизде айдоочу көлүк алып кетти, при права отсутствие водительского удостоверения. Машинаңыз айып кора токтолду, түшүнүп атасызбы? Урматтуу айдоочу. Я забыл. Забыл, да? Мен токтоткон Мен учурда алып келдим, аке. Неге штраф? Я же забыл. Хорошо, мен алып. Гаишниктер Телефон чалуу аркылуу өз жакындарын чакырып, жоопкерчиликтен качууга аракет кылганынан эч кандай майнап чыкпаган соң, мыйзам талабына ылайык унаасы айып короосунан орун алып, тийиштүү административдик протокол түзүлдү. Ал эми бул күмүш түстөгү Toyota үлгүсүндөгү унаа атайын караңгылатуучу каптам тагып жүргөндүгү үчүн инспекторлор тарабынан токтотулган. Кийирип атканы керек да. Мыйзам талабына ылайык каптамы жеринен алынып, айып кагазы толтурулду. Сүрөттөгү кичинекей мекендешибиз Турсунбеков Исхак 7 жашта. Ал 2 жылдан бери аккан оорусу менен ооруйт. Азыркы учурда тез арада Турция мамлекетинде жасалуучу оор операцияга муктаж. Керектелүүчү сумма 80 000 АКШ доллары. Мындай сумма Исхактын ата энесинде жок болгондугуна байланыштуу жалпы калайык калктан жардам сурап кайрылат. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, төмөндөгү даректер аркылуу байланышып, жардам берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Ал эми бул сиздер көрүп турган ак түстөгү Hyundai үлгүсүндөгү унаа рейдтик иш чаранын алкагында токтотулган. Айдоо көлүк жок, айдай албайсыз, туура түшүнсөңүз. Текшерүү учурунда айдоочунун тийиштүү документтери жанында жок болуп чыкты. Түшүнүп атам, эжеке. Айдоо көлүгү жанында жок экен да, айдоо көлүгүн алып келсең, анан кое беребиз. Мейли, эжеке. Эми Ташкенттен буяк эме салыш керек. Унаа жакынкы айып короосуна жеткирилип, өздүгү такталган соң, автоунаа айып короосуна токтотулуп, протокол толтурулду. Ал эми бул ак түстөгү Даеу үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа рейдтин жүрүшүндө токтотулуп, текшерүү учурунда өздүк документтери жанында жок болгондуктан, унаа айып короосунан орун алып, айып кагазы толтурулду. Сиздер көрүп турган бул үч жаран кылмышка шектүү делип, Өзгөн райондук ички иштер башкы башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан колго түшүрүлдү. Машинаны алып барып эмне сатабыз дедиңер, эмне максатта алып бардыңар? Ажагы билбейм, ажагы ушул эми. Аталган жарандар базардан унааны айдап качышкан. Ыкчам кызматкерлер көп узатпастан изинен түшүп, колго түшүрүп, жакынкы нөөмөт бөлүмүнө жеткиришкен. Кылмышка шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилип, башка кылмыштарга катыштыгын аныктоо иштери жүрүп жатат. Телефонуң менен ким менен сүйлөшүп аттың? Аны билбейм. Бизден алыс барып сүйлөшүп аткан. Биздин жаныбызда вообще телефон бирөөгө чалган да жок, бирөөнү чалса алган да жок, бирөө чалса алыс кетип калып сүйлөшүп атат. Машинаны сатабыз деген сөздөр болду, болбоду? Билбейм, ака. Телефондон сүйлөшүп аттыңарбы? Телефондон прям мен эмес, прям ошол бала. Ким сүйлөшүп атты? Ошол. Эмне деп сүйлөшүп атты? Ошо ким менен сүйлөштү билбейм, ака, ошо. Өзгөн районунун 102 бөлүмүнө, ички иштер бөлүмүнө звонок кылып, машинанын из суу илегинде бир суткадан кийин машина кайра табылган. Ал эми бул жаран Өзгөн райондук ички иштер башкы башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан кылмыш үстүнө колго түшүрүлгөн. Анда 19-май күнү болжол менен 15:00 чамасында анын үйүнөн белгисиз жаран малын уурдап чыгып кеткен учурда уурдап чыгып кеткен деп арыз менен кайрылган. Бул боюнча дагы 231-сандуу кылмыш иш козголуп, 205-берене менен ыкчам иликтөө иштеринин алкагында кылмышка шектүү Кулчаков Ширгазы Төлөнович аттуу жаран, 91-жылкы жаран кармалып жатат. Угааны уурулугун мойнуңа аласың күнөөңү? Алам. Толугу менен. Толугу менен алам. Сага милиция кызматкерлери тарабынан эч кандай зомбулук болгон жокпу? Жок, болгон жок. Кылган күнөөңдү толук мойнуңа аласың, э? Толук мойнума алам. Жабыр тарткандардын мүлкү кайра кайтарылды. Башка кылмыштарга катыштыгы аныкталып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Тергөө амалдары уланууда. Сүрөттөгү кичинекей мекендешибиз Турсунбеков Исхак 7 жашта. Ал 2 жылдан бери аккан оорусу менен ооруйт. Азыркы учурда тез арада Турция мамлекетинде жасалуучу оор операцияга муктаж. Керектелүүчү сумма 80 000 АКШ доллары. Мындай сумма Исхактын ата энесинде жок болгондугуна байланыштуу жалпы калайык калктан жардам сурап кайрылат. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, төмөндөгү даректер аркылуу байланышып, жардам берүүңүздөрдү өтүнөбүз.